Түз эфирде хабар маалыматты программасы, студияда мен Шергасы Турдуколов, саламатсыздарбы. Нарынга барган кызматкер оорууну массалык жайылткан, жыштыкка байланышкан факты боюнча УКМК кызматкерлери кармалды. 24 майда Ороз айт намазы аянтта жана мечиттерде окулбайт. Ушул жана башка маалыматтарга алдыдагы жарым саатта кенен токтолобуз. Биз менен болуңуздар. Нарын облусун Актала районуна барган кызматкер оорууну массалык жайылткан. Өлкөдө коронавирус жуктурган учурлардын саны 1350 жетти. Башкы прокуратуранын мурдагы кызматкери 100 000 доллар пара менен кармалса дагы мунапыска илинди. Мунапыска чыгарыш үчүн жанагы тиги жерден оңдошкон да. Бул жанагы 200 000 доллар тиги парасарын айтпай туруп, кыянаттык менен сен алып келип бересиң деп айткан сөз үчүн, алган үчүн жазалабай жатат. Бул мыйзамды бузуу. 24 майда кырдаалга байланыштуу айт намазы аянтта жана мечиттерде окулбайт. Ошто дыйкан сөл жылан багып, миллион сомдук киреше таап жатат. Нарын облусунун Актала районуна барган кызматкер оорууну массалык жайылткан. Алардын арасында 74 жаштагы киши мектеп окуучулары бар. Ал эми бүгүн 37 адамдан илдет аныкталып, көбү Нарын облусунда. Дарыгерлер жарандар аралыкты сактамайынча вирус жуктуруунун саны азайбайт экенин эскертишүүдө. Анткени менен жарандар дагы деле аралыкты сактабай оорунун көбөйүүсүнө себеп болууда. Оорунун жайылуусу басаңдай элек. Актала районуна барган кызматкер илдеттин массалык жайылуусуна себеп болгон. Ал башка адамдар менен байланышта болуп вирусту массалык жуктурган. Ал эми сутка ичинде 37 адамдан коронавирус илдети аныкталды. Алар Бишкекте 6 киши, Нарында 21, Ош облусунда 6 адам бар. Мындан тышкары бир киши Соль Илецкден келсе, дагы 3 Санкт-Петербург шаарынан келген мекендештер. Нарын областында да ошол атайын бир кызматта иштеген бир жараныбыз ошол башка районго барып, Актала районуна барып, ошол жерден бир өзүнүн кызматтык иши боюнча барган, ошол жерден мына контакт болуп, ал жерден дагы бир топ адам ошол жерден мына жугузуп алгандыгы туруп атат. Анткени мына өзгөчө коркунучтуусу ошол жашы өтүп калган адамдар болуп атат. Мына Акталада 74 жаштагы балдарга жугузуп атат, ал жерден школьниктер, мектеп окуучулары жугузуп алып атат да. Ошо бир киши барып ошол жерден мына бир топ кишиге жугузуп коюп атат. Анткени такырында көңүлгө албай же бул башка жакта болуп атат деген сезимдерде болгон негизи туура эмес. Ошол гигиеналык шарттарды сактап, ошо бирибизден кичине социалдык дистанцияны кармап, боорке аралыктарыбызды сактап, ошондой кылсак бир топ жугузуп алган учурлар деген болбойт эле деп эсептейм. Дарыгерлердин айтымында оорунун белгиси билинбей же өтө катуу болбосо, адам өзү байкабай башкалар менен байланышып жүрө бериши мүмкүн. Мындан улам коронавируска чалдыккандар менен байланышта болгондор көп болгондугу үчүн оору азайбай жатканын айтышууда. Контакт болгон адамдардын саны өтө көп болуп, бүгүнкү күнү деген мындай чеберде турган шарттарды жасабай коюп жатабыз. Ошого дагы бир жолу көңүлүңүздөрдү бурат элем. Анткени жанакындай оорунун белгиси билинбей же болбосо өтө катуу түрүндө эмес болгондо ошол контакт болуп вирус бири адамдардын бири бирине деген жугуп калган учурлары мындай дагы эле көп байкалып атат. Анткени ошол кандайдыр бир дистанция сактаганды, ошо аралык сактаганды деген жакшы ушу көңүл бурбай коюп атабыз. Бишкек шаары жалпы жуктургандар 348, анын ичинен 52 сырттан келгендер. Ооругандар менен байланышта болгондор 727 киши. Чүй облусу жуктургандар 108, сырттан келгендер 25, ооругандар менен байланышта болгондор 808 киши. Ош шаары жалпы 132, сырттан келгендер 10, ооругандар менен байланышта болгондор 1153 киши. Ош облусу жалпы 201,
120-сы сырттан келгендер, ооругандар менен байланышта болгондор 1244, Нарын облосу жалпы 242, анын ичинен 3-ө сырттан келгендер, ооругандар менен байланышта болгондор 1565. Өлкөдө коронавирус жуктурган учурлардын саны 1350 түзөт, алардын ичинен 949 адам коронавирустан айыгып ооруканадан чыгарылган, ал эми коронавирус жуктурган 14 адам каза болду. Оорунун жайылуусу мамлекеттик кызматкерлердин арасында да аза элек. Күч түзүмдөрүнүн кызматкерлерин арасында коронавирус чуккан жалпы 82 учур катталган. Алардын 33 айыгып ооруканалардан чыгарылса, учурда 49 стационарларда дарыланууда. Ал эми өткөн суткада 3 медицина кызматкери вирус жуктуруп алган. Бүгүнкү күндө биздин стационарларда жаткан бейтаптардын саны 387 болду. Оор абалдагысы бүгүнкү күнү 11, 4-тө жандандыруу бөлүмүндө туруп атат. Орточо оор абалда 48 бейтап болуп атат. Канаттандырарлык жана клиникасы жок абалда турганы 328. Учурда чет өлкөдө жүргөн 154 кыргыз жараны коронавирус жуктуруп алышкан. Илдетке чалдыккандардын бирөөсү Индияда каза болгон. Вирус жуктургандардын көбү Орусияда. Россия Федерациясында 105 адам COVID-19 дартына чалдыккан. Бириккен Араб Эмиратында 7 адам болсо, 5-ө дарыланып чыккан. Пакистанда 22, бардыгы ооруканадан чыккан. Индияда 7, бир киши каза болгон, 6 ооруканадан чыгарылган. Испанияда 1 ооруканадан чыккан. Малайзияда 3 ооруканадан чыгарылган. Америка Кошмо Штаттарында 1 айыгып чыкты. Өзбекстан Республикасында 1, Грецияда 1 ооруканадан чыгарылды. Казакстан Республикасында 5, 4-ө Бишкекте, 1-ө Алматыда дарыланууда. Италияда 1 адам бар. Өлкөнүн айрым аймактарынан жана Бишкек шаарынан карантин чаралары алынып элек. Анткени менен көчөлөрдө автоунаа жана жөө жүргөндөр көп болуп жатат. Ал эми жарандар социалдык дистанцияны сактабай, илдеттин таралуусуна негиз болууда. Айжамал Олжобай кызы, Кыялбек Мурзакматов, 7-чи канал, Ош. Оренбург облусунун Бузулук районунан келе жаткан мекендештердин үчөөнү Россия, чек арасы төртөөнү казак тарап өткөрбөй койду. Бул тууралуу Кыргызстандын Россиядагы элчилигинен кабарлады. Билдирмеге ылайык, Кыргызстандын бийлиги уюштурган 9 автобус менен мекенге 417 киши жөнөтүлгөн. Анын 410 чек арадан өтүп, калганы документтеринен улам өтө албай калган. Россиянын чек арасынан 3 адам өтпөй калды, ал эми казак чек арасында 4-төө калды. Анткени алар Тажикстандын жарандары болгон. Казак чек арасынан өткөндөр ал өлкөнүн шарты боюнча текшерилип, андан кийин аларга маалымат берилген. 12 айдоочу автоунааларын атайын унаа ташыган транспортко жүктөп, өздөрү автобуска түшүп кетишти. Калгандары мурдагы жашаган жерине кайтышты, деп айтылат билдирүүдө. Элчилик Оренбург облусунун аймагында, анын ичинде Солилецк шаарында жана Бузулук районунда Кыргызстандын жарандары калбаганын баса белгиледи. Сооронбай Жээнбеков бүгүн 22 майда эл аралык ишкерлер кеңешинин аткаруучу директору Кыргыз Республикасынын туруктуу өнүктүрүү боюнча улуттук кеңешинин астындагы өнөр жайды жана ишкердикти өнүктүрүү боюнча комитеттин төрагасынын орун басары Аскар Сыдыков менен жолугушту. Өнөр жайды жана ишкердикти өнүктүрүү боюнча комитеттин чечимдерин ишке ашыруунун жүрүшү, түзүлгөн кырдаалда ишкерликке колдоо көрсөтүү боюнча чаралар жана посткризистик мезгилде бизнестин ролу талкууланды. Мамлекет башчысы бардык мамлекеттик стратегиялык документтерде негизги багыттар катары ишкерликти колдоо жана бизнес үчүн жагымдуу шарттарды түзүү көрсөтүлгөндүгүн белгиледи. Буга байланыштуу эл аралык ишкерлер кеңешинин аткаруучу директору экономиканы жөнгө салууда реформаларды ишке ашыруу зарылдыгы жөнүндө пикирин айтты. Ошондой эле Аскар Сыдыков түзүлгөн кризистик кырдаалга карабастан атамекендик экономикада айыл чарба, энергетика, тоо-кен өнөр жайы жана башка чөйрөлөргө инвестиция тартуу боюнча көптөгөн мүмкүнчүлүктөр бар экенин белгиледи. Эске салсак, Кыргыз Республикасынын туруктуу өнүктүрүү боюнча улуттук кеңештин астындагы өнөр жайды жана ишкердикти өнүктүрүү боюнча комитет президент Сооронбай Жээнбековдун 2018 жылдын декабрындагы жарлыгы менен түзүлгөн. Бишкекте карамай сакталган кампадан өрт чыкты. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги кабарлагандай, окуя бүгүн түшкө маал болгон. Садырбаев көчөсүндө жайгашкан кампадан чыккан өрт жанындагы 2 кабат үйдөн чатырына да жалпысынан 640 чарчы метр аянтка жайылган. Өрт өчүрүүчүлөрдүн аракеттеринин натыйжасында жанындагы кафе жана башка турак жайлар аман калды. Алдын ала маалыматка караганда жабыркаган жана каза болгон жарандар жок.
Кыргызстан электр энергиясын импорттоо боюнча Түркменистан, Казакстан жана Тажикстан менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп жатат. Бул тууралуу улуттук энергохолдингдин башчысы Айтмамат Назаров билдирди. Буга чейин энергохолдинг кызматкерлердин бири Кыргызстан быйыл электр энергияны 1 миллиард киловаттка саатка чейин импорттоону пландап жаткандыгын айткан. Назаров дагы муну ырастап, учурда Казакстан, Тажикстан жана Түркменистан менен сүйлөшүүлөр жүрүп жаткандыгын. Эгер макулдашылса, электр энергиясы Өзбекстан аркылуу алынарын айтты. Аталган мамлекеттерден жеткирүүнүн баасы жана көлөмү жөнүндө айтуу эрте экендиги белгиленди. Импортко суунун аздыгы себеп болуп жатканы кошумчалады. Токтогул суу сактагычында суунун көлөмү өткөн жылга караганда 1 миллиард куб метрге аз экендиги белгилүү. Адистер өлкөдө суунун тартыштыгы байкала баштаганын айтышууда. Жыштыкка байланышкан факты боюнча УКМК кызматкерлери кармалды. Байланыш боюнча мамлекеттик агенттиктеги жыштык сатуудагы коррупциялык иш үчүн кармалгандардын арасында улуттук коопсуздук комитетинин 2 кызматкери, АЛАТВ компаниясынын өкүлү бар. Бул тууралуу башкы прокуратуранын басма сөз катчысы Наргиза Кубатова билдирди. Маалыматка караганда, бул иш боюнча камакка алынган 5 кишинин бири байланыш боюнча мамлекеттик агенттиктин мурдагы директору Наталья Черногубованын орун басары. Черногубованын өзүн УКМК жана аскер прокуратурасы 12 майда камак алган. Учурда тергөө уланып жатканы кабарланды. Аскер прокурору Нуркамал Набиев парламенттин 21 майдагы сессиясында жыштык маселеси боюнча айрым жогорку кызмат адамдары да сурак берип жатканын айткан. Иш коррупция беренеси менен иликтенүүдө. Тергөө иштерине байланыштуу Черногубовадан бөлөк кармалгандардын аты жөнү айтыла элек. Алар ич ара сүйлөшүп алып, байланыш операторунун лицензиясын мыйзамдарды бузуп кайра каттаган. Муну менен мамлекеттин кызыкчылыгы жылыгына зыян келтирген деп шектелип жатат. Башкы прокуратуранын мурдагы кызматкери 100 000 доллар пара менен кармалса дагы мунапыска илинди. Анын мунапыска кирбей турган коррупция беренеси башка беренеге алмашылып, оор кылмышка айыпталган адам кутулуп кетти. Толугураак Сапар Акунбековдун материалынан тааныша аласыздар. 1, 2, 3. Башкы прокуратуранын тергөө башкармалыгынын мурдагы башчысы Кылычбек Арбачиев 2015 жылы Жогорку Кеңештин мурдагы депутаты Карганбек Самаковдун ишин жабыш үчүн андан 100 000 доллар пара талап кылган деген айып менен кармалган. Ага карата коррупция беренеси менен кылмыш иши козголуп 14 жылга кезилген. Бирок ага карата мунапыс берилген. Депутаттар коррупция боюнча айыпталган адамга кандайча мунапыс берилгенине кызыкты. Сиздин кеңешиңизди мага керек. Моу коррупция боюнча, педофилия боюнча кандай дейсиз? Мыйзамдарга бир мындай усиливающий амнистияга не подлежат эти статьи преступления деген беренелерди киргизсек туура болобу? Амнистияда бүгүнкү күндө кызматтык кылмыштар бирине да колдонулбайт. Коррупцияга анын ичинде амнистиянын ичиндеги статьялар көрсөтүлгөн булар. Ошонун баары эске алынган. 10 секунд. Арпачиевдин коррупциянын беренесин злоупотребление служебным положением кылып амнистия кылып бериңер. Ал эми буга чейинки амнистия бул статьянын өзгөрүп башка квалификация болуп атат ал жерде статьялар. Сот башка статьяга өтүп, ошон менен соттоп, анан колдонуп атат бардык. Башкы прокуратура кызматкерлери мыйзамдуулукту бузуп, карга карганын көзүн чукубайт деген принцип менен өз кесиптештерине жан тартып, коррупция беренесин башка беренеге алмаштырышканы акылга сыйгыс жорук деп баалашат юристтер. Булар повернули мыйзамды и вышло кыянаттык эле кылып коюптур, урдабаптыр же пара албаптыр. Коррупция деген өтө оор статья. Оор статья менен ал жанагындай мунапыска чык ата мунапыска чыгарыш үчүн жанагы тиги жерден оңдошкон да. Бул жанагы 200 000 доллар тиги пара сарын айтпай туруп кыянаттык менен сен алып келип бересиң деп айткан сөз үчүн алган үчүн жазалабай жатат. Бул мыйзамды бузуу. Ошон үчүн жалпы коомдо ушундайларды көзөмөлгө алыш керек да. Жарандык коомдун өкүлдөрү башкы прокуратура кызматы мыйзамдуулукту сактабай коррупциялык уюмга айланып калган деген пикирди карманышат. Арпачиевди чыгарышты. Мен кечээ да айттым. Бу кандайча? Прокуратура эмне бүгүнкү күндө көзөмөлдөчү, мыйзамдарды көзөмөлдөп так аткарчу институт эмес эле? Бу деген коррупционный бир институт болду.
биринчи жагынан биз көрүп атабыз, ошо прокуратуранын ичинде турамас иш кылып, кылмыштарды мындай бир ачыкка чыгарбай кайта бүдөнө кылып ушундай бир адамдардын тагдырын кескен жана коррупциялык иштерди аябай иликтеп атабыз. Азыркы тапта жеңил-желпи кылмыш кылгандар өтө узак мөөнөткө кесилип кетип жатышат. Ал арада Арпачиевке окшогондор мунапыска илинип, эркиндикке чыгууда, дейт юрист Ахунбай Кошоев. Таза иши жок калган бир бала чыдабай кетип туруп, бирөөдүн тиги бир 2-3 тоогун союп жеп алды. Айла жок эми. Ал Молдованкада орусча айтат, от звонка до звонка. Биринчи киргенинен звоноктон баштап 5 жыл десе 5 жылдын таптак отуруп атат. Демек мыйзам илгери жаман коомдорду айтчы, ошол бизге келди. Мыйзам бул жөнөкөй элге, налог бул апендилерге, жөнөкөй элге. А жогоркуларга мыйзам жок деген ушул. Атың ким? Асылбек. Бияка кандай болуп келип калдым? Ошо урулук кылып 4 сомдордо ошо камады. Президент Сооронбай Жээнбеков Улуу Жеңиштин 75 жылдыгына жана Апрель революциясынын 10 жылдыгына байланыштуу мунапыс жөнүндөгү мыйзамга кол койгон. Ага ылайык 60 жаштан ашкан эркектер жана 55 жаштан ашкан аялдар биринчи жана экинчи топтогу мүмкүнчүлүгү чектелгендер, анча оор эмес кылмыштарды биринчи жолу жасагандар, жалгыз бой энелер, көп балалуу аялдар мунапыска илинет. Ал эми өтө оор кылмыш кылгандар, зордук-зомбулукка айыпталгандар, мурда мунапыска илингендер, коррупцияга шектелгендер мунапыс алганга укугу жок. Кылычбек Арпачиев 100 000 доллар пара менен кармалса да көпкө узабай мунапыска илингени коомчулукту нааразычылык кылууда. Жаза аткаруу мамлекеттик кызматы башкы прокуратуранын тергөө башкармалыгынын мурдагы жетекчиси Кылычбек Арпачиевдин жаза өтөөсү тууралуу маалымат берди. Анда Арпачиевке карата мунапыс колдонулбаганы, ал бүгүнкү күндө номер 45-чи жатак абагында жазасын өтөп жатканы, дагы 3 жыл 29 күн бар экени айтылат. Ал эми башкы прокуратура Арпачиевке карата мунапыс колдонулгандыгын ырастаган. Жазаларды аткаруу кызматы менен башкы прокуратуранын сөздөрү эки башка чыгууда. Сапар Акунбеков, Талант Рысов, 7-чи канал, Бишкек. Ош шаардын прокуроруна катуу сөгүш берилди. Ош шаардын прокурору катуу сөгүш алганын башкы прокуратуранын басма сөз катчысы Наргиза Кубатова билдирди. Анын айтымында тартип жазасы тууралуу чечим 20 майда чыкты. Буга чейин Ош шаардын прокурору Кубат Абдраимовдун өчпө сотко гүл коюу иш чарасында формачан, бирок башына калпак кийип турган сүрөтү интернетке тарап катуу талкууга алынган. Социалдык тармактардын колдонуучуларынын арасында аны кубаттагандар да, сындагандар да көп болгон. Сүрөт быйыл 9 майда Чакан Курам катышкан иш чарада тартылып алынган. Ош шаардык мэриясы интернетке жарыялаган сүрөттү прокурордун калпакчан турганын, анын катарында башка укук коргоо органдарынын өкүлдөрүн баштан аяк формачан экенин көрүүгө болот. Башкы прокуратура Кубат Абдраимовдун бул аракети кызматтык этикага туура келбейт деп тапкан. Прокурорго сөгүштөн тышкары сыякы да берилбей турган болгон. Бүгүн Жогорку Кеңеште өкмөттүк эмес уюмдардын ишмердүүлүгүн көзөмөлдөгө багытталган мыйзам долбоору боюнча парламенттик талкуу болуп өттү. Укук коргоочулар талкуу карантин режимине карабастан өткөрүлө турганын сынга алышууда. Эл өкүлү Бактыбек Райымкулов баштаган депутаттар тобу иштеп чыккан коммерциялык эмес жана өкмөттүк эмес уюмдардын ишин жөнгө салуучу мыйзамдарды өзгөртүү максатын көздөгөн долбоор коомдук талкууга коюлгандан бери кайчы пикир жаратып келет. Айрымдар аталган мыйзам долбоору туура десе, айрымдар караманча каршы. Өкмөттүк эмес уюмдар көбүнчө өкмөт менен муктаж адамдардын ортосунда көпүрө болот. Активдүү коомдук лидерлердин жардамы менен алар калктын аялуу катмарына, анын ичинде майыптыгы барларга, гендердик запкынын курмандыктарына, рак менен ооругандарга, радикалдашуу жолунда турган жаштарга жардам берүүгө өкмөткө көмөктөшүп жаткандыгын айтып, Бириккен Улуттар Уюмунун Кыргызстандагы туруктуу координатору Азания Ажиялы өкмөттүк эмес уюмдардын ишин көзөмөлдөгөн мыйзам долбооруна тынчсыздануусун билдирди. And second is to acknowledge the significant improvements that this country has made on issues of human rights. Парламенттик угууда каралып жаткан долбоорду Бактыбек Райымкулов баштаган депутаттар тобу иштеп, коммерциялык эмес жана өкмөттүк эмес уюмдардын ишин жөнгө салуучу мыйзамдарды өзгөртүү максатын көздөгөн долбоор коомдук талкууга ушул жылдын январь айынын башында коюлган. Аталган мыйзам долбоору коомчулукта ача пикир жаратып, коммерциялык эмес уюмдун өкүлдөрү каршы болушууда. Макул деп атасы ачып беребиз. Отчеттун деле немеси жок мындай кыйынчылыгы деп.
Мен ойлотом бул мыйзамды арты болот. Казыркы учурда просто финансовый отчет дешет. Анан бүт алып барган ишинин отчетун жазагыла дейт. Анын артынан анан керектүү жакпаган фондорду мындай көзөмөлдөп, анан керектүүлөрдү просто уничтожит, ну как бы жок кылганга аракет кылганга аракеттери да. Бей өкмөт уюмдар тизгини жок аргымак сыяктуу чет өлкөдөн келген акчаларды кой деген кожосу жок кыргыздын менталитетине туура келбеген бузуку иштерге жумшап жатышат. Андыктан чет элдин акчасына сугарылгандарды азыртадан тизгиндебесе кыргызга кыянат кылган иштерди жасап жатат дешүүдө. Канча акча келип атканы белгисиз болуп турат да, каяка кетип атканы да белгисиз да. Эмне максат менен келип атат, эмне максатка жумшалып атат, мунун баары белгисиз болуп атат. Ошондуктан мен жарандык жеке пикирим НПО эме бейөкмөттүү уюмдарын биз тизгиндеп алардын отчетун алып карап турушубуз керек. Сырттан каражатталып алып туруп биздин сырткы күчтөргө чет өлкөлүк агенттин милдетин аткарып туруп биздин мамлекеттин ички саясатына аралашып бардык нерсеге сырттагы таасирлерди кийлигиштиргенге чектөө коюш керек. Себеби биз кыргыз мамлекети эгемендүү мамлекетпиз, өз алдынча мамлекетпиз. Биздин өзүбүздүн туубуз конституциянын негизинде иш алып бара турган мамлекеттик башкаруу системасы бар, 5 бийлик бутагы бар. Эмне үчүн сырттан каражатталып алып туруп көрүнгөнү ортодон чыгып алып туруп анан биздин мамлекеттин ички башкаруу системасына кийлигиш керек. Аталган мыйзам долбоор боюнча жогорку кеңеште парламенттик талкуу өтүп жаткан учурда ага катышып жаткан 10 чакты активист өкмөттүк эмес уюмдар тууралуу мыйзам долбоорунун парламенттик талкуусуна катыша албай калганын айтып, колуна уюмдардын эркиндигин камсыз кылууга чакырган жазууларды кармап нааразычылык акциясына чыгышты. Коммерциялык эмес уюмдар жөнүндө мыйзам долбоору бейөкмөт уюмдар активисттер тарабынан кызуу талкууланып жаткан учуру жогорку кеңештин мурдагы депутаты Бейшенбек Абдразаков бейөкмөт уюмдарынын ишмердүүлүгү көзөмөлгө алынышы керек деп эсептейт. Мына эми өзүңүздөр билгендей ошол ИИН окуясында 500 киши каза болгон. Азимжан Аскаров, Батыржан Кадыровдун талабын талашып мына булар оңго чейин барып отурушат. Эмне үчүн ошол эле учурда мына биздин башка жарандар түрмөдө жаткан аялдар бар, боюнда бар, энелер бар, ошолордун талабын эмне үчүн талашпайт? Мындан ары кыргыздын салтына, наркына, беделине, абройуна шек келтиргендерди токтотуш керек. Деген менен бейөкмөт уюмдардын өкүлдөрү аталган мыйзам долбоорду аларга карата кысым катары баалашууда. Гүлмира Абдразакованын айтымында мыйзам кабыл алынса, эл аралык уюмдар Кыргызстандан жүзүн буруп, жардам катары каражаттар келбей, гранттардан кол жуушу мүмкүн. Бизге каржылоо кылбайбыз деп чечим чыгарса кандай болот? Азыр анын арт менен бюджет сакталып атат. Защищённая статья, зарплаттарды бере албай, мына гранттар бөлүнүп атат. Международный эл аралык фонддордун аркасы менен. Мен ойлом, бунун арты абдан кесепети болот да. Талашка түшкөн аталган мыйзам Кыргыз Республикасынын айрым мыйзам актыларына, коммерциялык эмес уюмдар жөнүндө жана юридикалык жактарды, филиалдарды мамлекеттик каттоо жөнүндө, мыйзамдарга өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө мыйзам долбоору деп аталат. Мыйзам кабыл алынса, бейөкмөт уюмдар жыл сайын каржы маселелери тууралуу өкмөткө отчет берип турууга милдеттүү болот. Эгер талап аткарылбаса, мыйзам чегинде жазаланышат. Айжигит Матраимов, Азиз Самарбеков, 7-чи канал, Бишкек. Кадамжай районунда талашка түшкөн 7 гектар 80 сотук жер тилкеси кимге таандык? Халмён айыл аймагындагы Ногардан айылында жашаган өзбек жарандары 2012 жылы чек ара такталгандыгына байланыштуу жашап жаткан үйлөрүнөн чыгарылып Өзбекстанга көчүрүлгөн болчу. Ошол учурда Арапбай Имаралиев аттуу жаран 30 турак жайдын жер тилкесин өзбек жарандарынан сатып алып, бирок сатып алгандыгын тастыктаган документтери жок, ара жолдо калганын айтып 7-чи каналга кайрылган. Учурда ал жер тилкелери Халмён айыл аймагы аганын балансында турат. Жерге байланышкан бул чырды кабарчыбыз жеринде барып териштирип келди. Арапбай Имаралиев 2012 жылы чек ара такталардан мурун өзбек жарандарынан 30 турак жайдын жер тилкесин 45 миллион сомго сатып алганын айтууда. Анын ичинде бир турак жайды өзүнүн баласынын атына каттатып, кызыл китебин алган. Чек ара такталгандан соң жер тилкесин саткан жарандар Өзбекстанга көчүп кетишкен. Арапбай Имаралиев ошол учурда өзбек жарандарынан сатып алгандыгын тастыктаган документи жок экенин айтып, 7-чи каналга кайрылып отурат. Бул жерлер негизи мага карайт бул жерлер. Бул өкмөт кылып ала албай себеби жерден
мемлекет чыкманча, трансмасса болуп чыкманча 41-ге акчы жок. Муну өзбектер, бул өзбектер жашагандан болгон болгон жумун иш кимдир. Трансмасса болгон үчүн мен мага менин үйүмдө жакын кылдым сага. Мен кипрезидентке чыдыр тала кипрезидент алып бүтүргөнмүн. Аким айткан келгенде өкмөткө бергенде өкмөт мен көчөсүз бүтүрүп бериш керек мен энди. Арапайым Аралиев ар бир үйдүн жер тилкесин 100 миң сомдон 150 миң сомдон сатып алганын айтат. Бирок 29 үйдүн аянтына ээлик кылгандыгын тастыктаган документи жок. Учурда бул жерлер Халмион айыл аймагынын балансындагы жерлер болуп эсептелет. Бүгүнкү күндө ал жер айыл өкмөтүнүн балансында турган жер. Анан бул арызданучу Имаралиев Арапай биринчиден Халмион айыл өкмөтүнүн тургуну эмес, жараны эмес, Баткен районунан болот. Биринчиси, экинчиси Халмион айыл өкмөтүнө келип арыз менен кайрылган жок. Мен жер мыйзамдаштырып бер, же турак жайга жер бер деп мага арыз менен кайрылган эмес биринчи. Кандайдыр бир мошенниктердин колуна түшүп, акчага алданып, крайний айыл өкмөттү жазып атат. Халмион айыл аймагынын жетекчиси Имаралиевдин арызы чындыкка дал келбесин айтып, бул адам айыл өкмөткө же болбосо акимчиликтин алдына бир жолу басып келип, арыз менен кайрылбаганын тастыктоодо. Бирок азыркы мага кайрылуу арызында жазып атат. Мен Кадамжай районунун акимине барганымда аким кабыл алып, сиз барыңыз да ошол жерге бак отургуза бериңиз. Мен тиешелүү кишилерге айтып коем деп айткан дейт. А бул маалымат туура эмес. Жерди бирөөдөн сатып алган болсо менчикке. Ал өзүнүн менчигине кандай өсүмдүктү, дарагегеби, дан эгиндерин эгеби ал өзүнүн укугу. Бирок биз арызды белгиленген тартипте карап кайра жообун бергенбиз. Ата Имаралиевди мен дагын айтамын. Таанымайм дагы мага арыз жазып, мыйзамдаштыруу боюнча арыз жазып кирген дагы эмес. Бул жөнөкөй эле жалаа жабып атат. Эч качан мага Имаралиев Өзбекстандан ушунча жер сатып алдым, мына кызым, мына келиним, мына баламды мыйзамдаштырып бер деп бизге дело тапшырыш керек мыйзам боюнча. Мындайча арыз тапшырыш керек да. Буга чейин Арапай Имаралиев Халмион айыл аймагынын жетекчисине арыз менен бир да жолу кайрылбаганын моюндайт. Аймактын жетекчиси Камалидин Бегматов болсо, Арапай Имаралиев эч кандай жер тилкесин сатып албаганын айтып, ал жер Ноогардан элинин жарандарына тиешелүү экенин кошумчалады. Эске сала кетсек, 2012 жылы эки өлкөнүн чек арасы тосулуп жаткандыгына байланыштуу чек ара тилкесине туш келген 20 кожолукту Өзбекстан көчүрүп кеткен болчу. Айжамал Мурзадоолат кызы, Тилек Насыридинов, 7-чи канал, Баткен. Ислам шариатында Рамазан айынын башталуусу жана аяктоосу айдын жаңырышына карап аныкталат. Рамазан айы кээде 30 же 29 күн болот. Орто Азия мусулмандары үчүн эл аралык астрономиялык обсерваториялардын тажрыйбаларын пайдалануу менен 2020 жылдын 24 майы жекшемби күнү Орозо айт майрамы деп белгиленди. Быйылкы Орозо айт майрамы пандемияга байланыштуу бир катар чектөөлөр менен тосулат. Кыргыз Республикасынын аймагында коронавирус инфекциясынын жайылуу коркунучу бүтө электигин эске алуу менен элибиздин саламаттыгы жана коопсуздугу үчүн илдеттин мындан ары күчөп кетүүсүнө жол бербөө максатында жума намазы убактылуу окулбай тургандай эле 2020 жылдын 24 майындагы орозо айт намазы аянттарда жана мечиттерде окулбастыгын Кыргызстан дин башкармалыгы билдирет. Быйылкы 2020 жылы дүйнөнү дүрбөлөңгө салып ойго салып аткан COVID-19 бул пандемия анын шартында мечиттер жабылды, бир эле Кыргызстанда эмес, дүйнө жүзүндө жабылды да. Андыктан ошол мечиттер жабылып, фарз болгон жума окулбай аткандан кийин ушул шартка байланыштуу ушул тажрыйбалардын тарап кетпеш коркунучунан улам бул жолу аянттарга чыгып айт намаз окуй албайбыз. Мечиттерге келип айт намаз окуй албайбыз да. Аны туура түшүнүү менен кабыл алыш керек. Орозо айт Рамазан айында мусулмандык парз 30 күндүк орозо тутуу аяктаган соң орозонун урматына майрамдалат. Мусулмандар бул күнү орозо айттын атайын шарттарын аткарууга тийиш. Эрте менен туруп, жуунуп, тазаланып, тишти тазалап, жыпаржыт себинип, жаңы кийимдерди кийинип, анан көчөдө анан жетимдерге, жесирлерге, балдарга, өзүбүздүн наристелерге белек тартуулоо бул айт намазга баруучунун милдети да. Эми азыр бул жолу андай кыла албайбыз, сыртка чыга албайбыз. Андыктан биз жөн эле кошуналарга кичинекей баштыкчага салып, муну майрамдык маанай деп тартуулап койсок,
ал эң мыкты нерсе сөз түрдө белекти үйгө алып келип алып, анан чогултуп алып берүү шарт эмес да. Бул майрам элдешүүнүн жакшы иштерди жасоонун майрамы. Таарыныч болсо дагы 3 күндөн артык созулбосо керек. Эгер майрамга чейин созула турчу таарыныч бар болсо, көп кечиктирилбестен элдешүү зарыл. Аныктан ушул эртеңки ыйык ороз айт майрамыңыздар менен чын жүрөгүмдөн куттуктаймын. Баарыңыздарга айт марек болсун. Жалал-Абад шаарында 24 майда ороза айт намазы аянтта жана мечиттерде окулбайт. Кырда алга байланыштуу кабыл алынган чечимде шаар бийлиги элге түшүндүрүү иштерин алып барууда. Айт күнүдө мечиттерде рейд жүрүп, үйлөрдө элдин чогулбоосу көзөмөлгө алынат. Быйыл 24 майда ороза айт намазы аянттарда жана мечиттерде окулбайт. Мындай чечим өлкөдөгү пандемияга байланыштуу жарандардын коопсуздугун эске алуу менен кабыл алынды. Жалал-Абад шаарында да бул чечим күчүндө болуп, ороза айт күнү массалык чогулуу орун албайт. Бул күнү биз өзүбүз үй бүлөбүз менен үйдө татынакай дасторкондо уюштуруп айт майрамын өткөрсөк болот. Ал эми азыр баягы өтүп кеткен маркумдарга арналып атайын айттык өткөрүү жөрүлгөлөрү бар кыргыздын салтында. Мына ушуга дагы чектөөлөр киргизилип атат. Буга дагы мал союлуп, дасторкондор салынып, калың жамаат менен айттыкты өткөрбөшүбүз зарыл. Себеп дегенден бунда дагы эл көп чогулган жерде оору илдети баягы контакт маселеси болгондуктан бул нерсеге дагы убактылуу тыюу салынып атат. Бул нерсени убактылуу туура түшүнөт деп ойлоймун. Буга байланыштуу шаар бийлиги алдын ала түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, элге маалымат жеткирүү жагы колго алынган. Кала мэриясы тарабынан ороза айт күнү шаарда жайгашкан 31 мечитке атайын рейд уюштурулат. Бул ороза айт күнү Жалал-Абад шаарында ар бири өзүнүн үйүндө белгилөөнү чакырып кетет элем. Жана ошондой эле айттык жана жылдыктарды өтөргө бул биздин Кыргызстандын келечегине жана жарандарыбыздын ден соолугуна эң маанилүү деп эсептейм. Мындан сырткары Жалал-Абад шаарынын бийлиги тарабынан айт күнү ар бир мечиттер көзөмөлгө алынат. Ошондуктан ар бир жарандарыбыз айт намаздарын үй бүлөсү менен үйлөрүндө окууга чакырып кетет. Ал эми үйлөрдө маркумдарды эскерген айттык жылдык өткөрүүгө да чек коюлган. Эл топтоп конок күтүүнүн ордуна союлган мал жандыктарын муктаж үй бүлөлөргө таркатып берүү сунушу айтылууда. Баягы айттык өткөрөбүз деген илгерки баягы немелерден кылбастан азыркы айткан боюнча ошо ар бир адам өзүнүн айттыгын өткөндө айтып берди. Бир жакшы козунун союп бейбетчелерге таратып бергиле, тууган уруңарды чакырбагыла, өзүңөр кыскана ошондой кылгыла деп бардык жерге айтылды. Бул абдан туура. Мына ушунча чыдап азыр мына шаарыбыз кудай шүгүр азыр муну аяктайын деп калды, аз калды. Ушуга чыдап ошол айткандардын баарын аткарып жакшылап өткөрүп алайлы. Ороза айтка байланыштуу кабыл алынган чечимдерден улам шаар жашоочуларынан сурамжылоо жүргүздүк. Басымдуусу кырдаалды туура түшүнүү менен кабыл алгандарын айтышты. Азыр эпидемия болуп атканда үйдө эле отуруш керек болуп атат, көпчүлүккө барбаш керек, сакташ керек мыйзамды. Өзү үчүн, семья үчүн, бүт эли журту үчүн ушул керек азыр. Көрүп атасыңарго мына пандемияңар катуу болуп атат. Азыр эми таптан үйдө отурганда жакшы болот тынч. Элизак Жолтоева, Аскар Маматисаков, Жалал-Абад шаары. Ошто дыйкан сөөл жылан багып миллион сомдук киреше таап жатат. Калифорниядан алынган сөөл жыландар менен жасалган жер семирткич түшүмдү 40% чейин жогорулатат. Мурда 1 гектардан алып жүргөн түшүмдү 20 сотуктан алса болот. Анткен менен аны туура колдонбосо өсүмдүктөр күйүп зыянга учурайт. Төмөндө дыйкандар биогумусту туура даярдоо жана колдонуу сырлары менен бөлүшөт. Сөөл жылан багуу буга эмне керек? 40 керек азырынча. Анан суу керек. Арыктын суусу болуш керек и сөөл жандын өзү керек и адамдын желаниясы керек ушуну иштейм деген. Болду, башка проблемасы жок бунун. Канатбек Апаров ар бир күнүн ушул эски сарайда өткөрөт. Анткени бул жерде 50 тонна сөөл жылан багып, андан биогумус даярдайт. Натыйжасында миллион сомдук киреше табууда. Негизгиси айыл чарба адистерине өз тажрыйбасы менен бөлүшүүдө. Кичинекей аян бөлүп берип туруп ушул биздин жардамчыбызга. Мына буну сөөл жан дейт да буну. Кыргызча аты сөөл жан. Орусча аты болсо буну червь, навозный червь деп коет. Мына ушул кичинекей биздин жардамчыбыз, мына Кыргызстандын чөлкөмүндө бизге эң таза продукция жегени бизге жардам бере турган ушул
Айыл чарбасында биогумус химиялык жер семирткичтердин ордун толук алмаштырат. Каражат аз кетип, түшүм бир топ пайдалуу жана жемиштүү болот. Ал эми биогумусту даярдоо көп эмгекте талап кылбайт. Бир тонна малдын кыгына азыраак жылкынын кыгын аралаштырып, 10 килограмм сөөл жыланды коё берүү жетиштүү. 5 тонна көңдү үйүп туруп, ушул жерге 50 килограмм салып кое турган болсо, мына узунунан ар жакка карап жеп кете берет да. Бул кыктардын ичинде сөл жан ташталганына 15 күн болуп тур. Мынакей 15 күндөгү натыйжасы экен. Даяр биогумус пайда болуп жатат. Мында өзгөчө деле менетти талап кылбайт. Болгону үстүнө суу себеп туруу гана керек. Сөл жыландар тазалап жеп бүткөндөн кийин биогумусту мына ушул идиштерге салып, түбүнө жаңы кыктарды жайгаштырат. Сөл жыландар жаңы аздыкка түшүп кетет да, идиште даяр биогумус калат. Эми аны бардык өсүмдүктөргө колдонуп, мол түшүмдү арттырсаңыз болот. Ошол эле учурда сөл жыландардын ашказанын тазалап, аларга дагы кам көрүү зарыл. Кормовой бор бергенде бул ашказанын тазалап алып туруп, кайрадан мурдагыдай шустрый болуп, баягындай бизге идея способный сөл жан болуп чыгып берет экен. Чириген саманды беребиз, анан коробка беребиз. Ошондо дагы кислотность түшөт, ашказанды тазалайт экен. Биогумус даярдоодо Кыргызстандагы сөл жыландар жарабайт. Карманоз атайын Америкадан Калифорния сөл жыландарын алдырган. Аларды багып, санын көбөйтө баштаган. Азыр минтип даяр болгон сөл жыландарды Кыргызстандын жети дубанына сатууда. Ал эми Канат Капаровдон бул бизнестин сырын үйрөнгүсү келген дыйкандар арбын. Алар менен интернет аркылуу байланышып, тажрыйба бөлүшүп турат. 6-7 айдан бул өзүн актап берет. Бул сөл жандын эң эле жакшы эмеси бул өтө тез көбөйөт экен. Эгерде өзүнүн нормасын жакшы выдерживать этип, бардык условиясын жасап бере турган болсо, сөл жан бир жылда 150-ден 1,5 миңге чейин көбөйүп берет да. Биогумусту талаачылыкта гана эмес, багбанчылыкта да колдонсо болот. Азыр карманыбыздын көпчүлүк кардарлары мөмө жемиш дарактары үчүн сурашат. Мына да чачылган, мындай кара болот да, жумшак болот мындай. Укаланып кетет. А буда эгерде чачкан, бирок буда жакшы чачылган эмес, мындан да кылганда мына майдаланбайт да, мындан да баары кесак болуп калат. Ал эми Темирбек Апиев сөл жыландарын чычкан келемиштерге жедирип алып зыянга учураган. Азыр түрдүү дарылар жана тез-тез суу себүү менен коргоп турат. Жогоруда айтылган тажрыйбадан айырмаланып, ал кыктарга таштандыларды жана жыгачтын кесинделерин да аралаштырат. Чычкандардан ушу мына четтерин суулап, мына ным болсо, чычкан сууга келбейт экен. Өзүнүн парашокторунан себеп койсо, чычкан келбейт. А куркак болсо чычкан келип талап кетет. Чукуп эле жеп кете берет. Канчада жеп коет мисалы үчүн? Бир күндө бир чычкан 50 дана немен жеп коет, сөл жылан жейт экен. Алгач бул тармактын кирешелүү болушуна ишенген эмес. Ошондуктан быйыл сатууга чыгарбай жатып, өзүнүн агородунда сынап көргөн. Мындагы кулпунайлардын мөмөсүн жылдагыдан көбүрөөк алган. Дагы бир сыры эгин талааны баскан ашыкча көк чөптөрдөн да арылганын айтат. Составында жакшы мындай дарысыз таза экология болуп пышат экен, биздегидей болуп кызарып таза чем химикаттын ордуна. Биогумустун курамында өсүмдүктөргө керектүү азот, жез, темир, синк, фосфор, хлор, калий, магний, кальций, күкүрт, марганец, бор сыяктуу минералдар бар. Биогумуста химикат болбойт, андыктан айыл чарбада колдонуу менен 1 гектардан алчу түшүмдү 20 сотуктан алса болот. Биогумус жер азыгы түшүмдүүлүктү 30-40% чейин жогорулатат жана анын таасирин 3 жылга чейин жоготпойт. Жер семирткичтин жардамында өсүмдүккө курт, кумурска аз түшөт. Жерде нымдуулук сакталып, курамында зыяндуу заттарсыз биоорганикалык түшүм алынат. Бул келечекте кандай гана рынок болбосун, талапка ылайык мөмө жемиш жашылчаларды өндүрүүгө жардам берет. Роза Акматжан кызы, Зайырбек Абдукеримов, 7-чи канал, Ош. Узап бара жаткан жума мына ушундай жаңылыктар менен коштолду. Бардык маалыматтар биздин Instagram, Facebook жана YouTube каналдарыбызга жайгаштырылат, андыктан бизге интернеттен катталыңыздар. Түз эфирде мен Шергазы Турдукулов болдум. Алдыдагы эс алуу күнүңүздөр көңүлдүү өтсүн. Көрүшкөнчө.